Мурун уктабайт элем, 4 жылдан бери эми уктап сабалдым. Сиздер эми келип көрүңүлө. Эки бөйрөгүм хронический болуп калды эле, шүгүр, бөйрөктөрүм жакшы болду. Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 1 июнь 2025 жыл. Туугандар, ооруга шипа издеп жүрөсүздөрбү? Буюрса, ушул жерден шипа табыңыздар, иншалла. Бул жер, адрес айта кетсек, Ноокат круговойдон мына ушул Ош жака карап кеткениңизде 200 метр жүргөнүңүздөрдө, мына жолдун оң жагында, ушул Бишкек стоянкасында, ушул мына ушул жерде Мехрибони деген 47 муунуңузду текшерүүчү ушул жерде аппарат бар, туугандар. Ушул аппарат менен сиздер менен буюрса азыр жакындан барып тааныштырам. Баардык ооруңузга иншалла шипа таап кетиңиздер. Бир бирден лайк басып, комментарий калтырып, буюрса достор менен бөлүшүп, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, туугандар. Бул жакка кетсеңиздер, ал эми Ош жака карап кетесиздер. Бул жагы ошол Ноокат круговойунан 200 метрдей жүрсөңүздөр, мына Бишкек стоянкасынын ичинде, туугандар. Бисмилла деп. Мына, туугандар, Мехрибони деген ушул дарбазага киресиздер баратадан, буюрса. Бисмилла деп, мына ушул эшиктен киресиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мына жакшысыңар, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшысыңбы? Өзүң тааныштырып кетесиң, э? Менин атым Уран болот. Биз жаңы аппарат алып келдик Ноокатка. Жаңы аппарат, а, буюрса? Жаңы аппарат. 47 мүчөнү баардыгын диагноз коебуз. 47 муунду ушул аппараттан текшерип бересиздер. Мына ушулар менен, а, буюрса? Ушул аппараттар, ушул аркылуу текшерип беребиз. И плюс восстановление алып беребиз, мурунку жакшы иштеп аткан калыбына келтирип беребиз. Иншалла, буюрса. Биринчи эле мынау эмне кызмат кылат бул? Бул бутка тагылат, колго тагылат жана башка тагылат. Колго, бутка, мына сөмөйлөргө, а? Жок, мына эмеге. А, билектерге? Болду. Булчу, бул башка. Башка экен, а? Башка. Башка кийип туруп, баштагы эмне текшерип берет бул? Бүт ооруларды текшерип берет. Эмне проблема болуп атат, кан кандай айланып айланып атат, давление бар жогуна, жетпей атабы, ошолордучу. Бул компьютерлерде карап турасыздар баардыгын, а? Ооба, баардыгын ушудан карап турабыз. Эң башкысы, анда куртту да билип беребиз, курттун. Адамдын ичинде курту бар жогун да билип бересиздер, а? Мына ушул жакта, мына, туугандар, аккумуляторлор баардыгы даяр экен, аппараттар. Жана мындай кошумча аппараттарыбыз бар. Булар менен грыжаларды чыгардык, острый грыжаны. 14 күн дегенде, кудай кааласа, сакайып атышат. А, грыжаларды дагы, а? Бир эже ошо 14 күн алды, сакайды да. Грыжа, гайморит, ичинде 700дөн ашык программалар бар. Ой, машалла. Анан эң мисалы, мына атамдын позвоночниги ооручу да, 6 айдан беричи түнү уктай албай кыйналчу эле. Анан 7 күн такканда позвоночниги оорубай калды да. Азыр мисалы көбүнөн угуп атам, мынау операция кылыш керек дедиң го мени. Кайсы тилде? Грыжа. Грыжаны операция деп калышат го. Ошону операциясыз эле кылса болобу, ушу менен насип кылса, а? Кудай кааласа, болот, ооба. Анан мына гаймориттикин дагы без операциясыз деле ушул менен буюрса, мына аппараттар менен, а? Ооба. Машалла, өтө сонун экен да. Өтө сонун. Анан 47 муунду текшерип берсе. Анан бул жерде мисалы келди дейлик, бир адам келип, канча күн лечение ушул жерде калат же жатабы, же канча саат болот бир күндүгү? Бир курс лечения 11 күн. Бир курс лечения 11 күн, а? 11 күн, ооба. 2 саат, 3 сааттай алып кетет. Бир күндө 2-3 саат убакыт кетет. Ооба. Келип туруп, мыналарды тагып туруп баардыгын. Ооба. Анан кайра кете берет. Ооба. Жакшы экен да. Жакшы. 2-3 сааттан убакыт кетет экен, буюрса. Ооба. Туугандар, көрүңүздөр, буюрса, мына ушул, бул эми мисалы гарантияда эми, кудай кааласа, насип кылса, эми негизи жакшы да мындай элдерде. Тажрыйбалар болду да. Болдубу? Бир эле азыр айтып кеткендей, ал бир эле ал тажрыйба эмес, көп, бизде көп болду да. Көп оорулар чыгарды, 30, 40, 50. Буюрса, пайдасы жакшы, а? Жакшы. Туугандар, көрүңүздөр, номерин калтырабыз экран бетинде. Чалып, мына ушул адрести толук айттык сиздерге. Келиңиздер дагы, өз көзүңүздөр менен көрүп, мына ушул аппараттарды көрүп, буюрса, жакшы ниет кылып, 11 күн леченияны алып, жакшы болуп сакайып кетиңиздер, иншалла. Бул жерде баардык ушул ооруга шифа таба турган жер экен, иншалла. Эң биринчи ниет өзү негизи, а? Ниет. Ниетти түз кылып келе бериш керек, а? Келе бересиздер. Эми ушулар просто себепчи болуп калат да эми. Ооба. Эми ушудан болуп калбайт, просто ушулар себепчи болуп, насип кылса, сакайып кетсе жакшы, эң жакшы, буюрса. Мыналар башка кийип туруп, а? Эме эмес, давление, баш оору, бут оору, баардык түрү. Баары жагынан кете берет экен, а? Гастрит. Универсальный, 47 муунга, буюрса, ушул аппараттар менен. Туугандар, келиңиздер, леченияңыздарды, иншалла, алып, жакшы болуп сакайып кетиңиздер, иншалла. Бул жер дагы кайсыл жерлерде точкаңыздар бар негизи азыр бул ноокатта? Дагы Ошто же Өзгөндө, жакын жерде дегелер, мисалы, эми? Ошто бар, Ноокатта, Кара Сууда бар. Ошолордун баардыгы, мисалы, бир номер койсок болобу же ар ким өзү отдельный, а? Отдельный. Азыр биз мына, буюрса, мына ноокаттын номерин коюп беребиз, а, иншалла. Уже эки адам бар дедиңиздер, а? Саар келип алып кетти, а? Мен келип тартканга жетишпей калдым бүгүн. Эртең менен өзү чакырган эле, мен өзүм кол бошобой, азыр эми келип тартып, мына ушул жерде отуруп, 2-3 саат убактыңыздар кетет экен. Мына аппараттарды тагып туруп, баардыгын текшерип берет экен. Мыналар жакшы экен аппараттар, а? Простата, атрофия мышцы дегендер, баардыгы жакшы да. Жакшы. Бисмиллахиррахманиррахим. Санжар уулум жерге келген экен, ушул табыптан жакшы болдум. Санжар уулуман мурун уктабайт элем, 4 жылдан бери эми уктап сабардым. Сиздерлер эми келип көрүңүлө, аябай жакшы экен. Кудайым ушу сап берди, жакшы болуп калдым. Бөйрөктөрүм ооруйт эле, баштарым ооруйт эле, буттарым ооруйт эле, баса албайт элем, аябай жакшы болуп калдым. Чоң чоң рахмат айланайын Санжар уулума. Келип көрүңүлө. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахиррахманиррахим. Альхамдулилла, шүгүр. Ооруп келдим эле, ушу аппарат келген үчүн келип көрүнүп атам. Гаймор тууралуу болгон, бөйрөк, эки бөйрөгүм хронический болуп калды эле. Шүгүр, бөйрөктөрүм жакшы болду, гайморитимим жакшы болду. Сиздер дагы келип көрүнүңүздөр. Результаты, альхамдулилла, шүгүр, жакшы. Эме, менден башта апамдар дагы келген, олордуку дагы оңолуп кетти. Шүгүр, тынч баардыгы. Уулуңар дагы келди. Азыр ошо өзүм балам көрүнүп атат. Бүгүн түзүк, акыркы күнү көрүнүп бүтүп кетти. Жылыш бар баламда. Балам зорго алып келген элем ошо оорусунан. Эми толук оорусу ушу сал эмне дейт эле, баягы нервтен ооруп калган экен. Ушу нервин жукарган үчүн келип көрүнүп, жакшы болуп, бүгүн сүйүнүп чыгып кетти балам. Альхамдулилла, шүгүр. Сиздер дагы келип көрүнүңүздөр. Простата, атрофия мышцы дегендер, баардыгы жакшы да. Жакшы болсо, видео жыйынтыктайлыбы же дагы кошумча суроолоруңуздар барбы? Жыйынтыктай беребиз анда, а? Туугандар, буюрса, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Келиңиздер, өзүңүздөр көрүп, дагы сүйлөшүп, буюрса, ушул аппараттарды көрүңүздөр. Биз, буюрса, видеобузду жыйынтыктадык.